Президент Садыр Жапаров өлкөгө региондук хаб макамын алууга мүмкүндүк берүүчү транспорт жаатындагы долбоорлор жана энергетика, агрардык тармактардагы кызматташуунун артыкчылыктуу багыттарын Азия өнүктүрүү банкынын президенти Масато Канданы кабыл алууда белгиледи. Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүүсүндө сакталып турган оң динамика тууралуу айтып, өлкөдө ири инфратүзүмдүк долбоорлорду ишке ашыруу үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп жатканын билдирди. Масато Канда Азия өнүктүрүү банкы жашыл энергетика, айыл чарба, туризм жана транспорттук инфратүзүм тармактарындагы долбоорлорду колдоого даяр экендигин белгиледи. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев Борбордук Азия аймактык экономикалык кызматташтыгынын 24-чү министрлик конференциясына катышты. Бул кызматташтык аймактык байланыштарды чыңдоонун, сооданын, өсүштү тездетүүнүн жана аймактагы туруктуулукту бекемдөөнүн натыйжалуу куралы болуп калганын белгиледи. Кызматташтыктын артыкчылыктуу багыттарына токтолуп, өлкөлөр ортосундагы товар жүгүртүүнү көбөйтүү үчүн транспорттук коридорлорду мындан ары өнүктүрүүгө кызыктар экенин билдирди. Иш-чаранын алкагында бир катар документтерге кол коюлду. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун төрагалыгы алдында өлкөнүн көрүнүктүү ишмерлеринин элесин түбөлүккө сактоо боюнча комиссиянын жыйыны өткөрүлдү. Анда мамлекеттин өнүгүшүнө зор салым кошкон инсандардын элесин сактоо боюнча системалуу иш алып баруунун маанилүүлүгү белгиленди. Бишкек мэриясынан, Билим берүү жана Илим министрлигинен, Улуттук илимдер академиясынан, президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн жана Маданият министрлигинен келип түшкөн 21 сунуш кароого коюлду. Алар билим берүү мекемелерине ысымдарды ыйгарууга, эстеликтерди жана мемориалдык такталарды орнотууга тиешелүү болду. Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоого дагы 81 эл аралык байкоочуну каттады. Кыргызстандагы добуш берүүгө Монголия, Өзбекстан, Венесуэла, Индонезиянын шайлоо комиссиялары, Орусиянын коомдук палатасы, КМШнын байкоочулар миссиясынан Түрк мамлекеттер уюму жана Шанхай кызматташтык уюмунун өкүлдөрү байкоо салат. Жогорку кеңештин депутаттарынын мөөнөтүнөн мурда шайлоого жалпысынан 378 эл аралык байкоочу катталды. Токмок шаарындагы Кумтөр Голд компания жабык акционердик коомунун дөңгөлөктөрдү кайра иштетүүчү заводу филиалы лицензия алды. Бул документ ишканага дөңгөлөктөрдүн калдыктарын утилизациялоо боюнча акы төлөнүүчү кызматтарды көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Заводдун кубаттуулугу жылына 10 000 тонна дөңгөлөктү кайра иштетүүгө жөндөмдүү. Ишкана бардык типтеги, анын ичинде карьердик курулуш жана айыл чарба техникасынын ири габариттүү дөңгөлөктөрдү утилизациялоого кабыл алат. Келерки жылдын май айында салык кызматындагы инспекторлордун штатын кыскартуу башталат. Анткени көзөмөлдөө функциялары КЗ системасына өтөт. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынын төрагасы Алмамбет Шыкмаматов билдирди. Анын айтымында бир жылда этабы менен 1000 кызматкер кыскартылат. Учурда жалпысынан 3400 салык кызматкери бар. Мындай масштабтуу кыскартуу контролдун азайышына алып келбейт. Тескерисинче бул кыйла натыйжалуу жана коррупциясыз тутумга карай кадам деп белгилейт ал. Бул ишенимди арттырып, салыктарды ыктыярдуу төлөөгө түрткү берип, туруктуу жана бекем экономикалык чөйрөнү түзөт. 1 декабрдан тарта оң рөлдүү унааларды такси кызматына пайдаланууга тыюу салынат. Буга байланыштуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы такси кызматынын айдоочуларын лицензия алуу үчүн документтерди өз убагында даярдоого жана тапшырууга чакырат. Ал үчүн жеке жактарга документтерди чогултуу талап кылынат. Улуттук питомниктер системасы боюнча токойду калыбына келтирүү аттуу долбоор ишке кирди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, Кыргызстандын токой кызматы Корея токой кызматы менен биргеликте баштаган. Иш-чарада тараптар Кыргызстанда заманбап көчөтканалар менен күнөсканаларды куруу, жазы жана ийне жалбырактуу көчөттөрдү аймактардын климаттык өзгөрүүлөрүнө жараша отургузуу, ошондой эле токой адистерин Кореяга окутууга жөнөтүү маселелери каралды. Бул ири демилге токойлорду калыбына келтирүү тармагындагы улуттук дараметти чыңдоого багытталган. Долбоордун алкагында 3 токой питомниги түзүлүп, мамлекеттик токой фондунун 300 гектар аймагына көчөт отургузуу белгиленди.
Алматы Бишкек Ташкент автожолунун 0-6 чакырымында, ошондой эле Бишкек Нарын Торугар багытынын 0-9 чакырымында жолду кеңири масштабдуу реконструкциялоо иштери кызуу жүрүүдө. Подряддык уюмдар жаңы асфальт төшөөгө киришип, жолдун жүрүү бөлүгүн кеңейтип, негизги катмарын бекемдөө иштерин жүргүзүп жатышат. Бул иштер өлкөнүн транспорттук байланышын жакшыртууга жана жол коопсуздугун жогорулатууга багытталган ири долбоордун бир бөлүгү болуп саналат. Бишкек түндүк айланма жолунун курулушу кызууланууда. Жалпы узундугу 33 чакырымды түзгөн долбоордун быйыл 15 чакырымы толугу менен пайдаланууга берилиши пландалган. Учурда иштер күнү-түнү 24 сааттык режимде жүргүзүлүп жатат. Алматы Бишкек Ташкент жолунун 236 чакырымында реконструкциянын алкагында жаңы асфальт бетон катмарын төшөө иштери жүрүүдө. Данный момент мы находимся на... Бул долбоор Кыргызстан тарыхында биринчи жолу салынып жаткан ири жол курулушу деп эсептелет. Жаңы магистраль 1Б категориядагы жол болуп, анын кеңдиги 27 метр, 6 тилке каралган. Жолдо эч кандай түз кесилиштер жана светофорлор болбойт. Бул транспорттук агымды ылдам жана коопсуз кылууга шарт түзөт. Ошондой эле долбоордо тротуарлар жана жөө жүрүүчүлөр үчүн жолдор каралган. Жолдун коопсуздугун жана узак мөөнөттүүлүгүн камсыз кылуу үчүн заманбап асфальт бетон катмары төшөлөт. По укладке ШМА 20. Долбоорго ылайык бул тилкеге 2 катмардан турган асфальт бетон төшөлөт. Биринчи катмар 9 см, экинчи катмар 6 см. Учурда төмөнкү 9 см негизги катмар толук аяктады. Азыр болсо үстүңкү катмар ШМА 20 түрүндөгү 6 см асфальт төгүлүп жатат. Жол курулушунун жүрүшүнө байланыштуу бул аймакта унаалар азырынча тар жол аркылуу жүрүүдө. Өзгөчө Дордой базарынын жанында пайда болгон тыгындар дал ушул убактылуу шарттарга байланыштуу болуп жатат. Долбоор боюнча бул участокко 3-6 тилкелүү, жалпы 27 метр кеңдиктеги заманбап магистраль курулат. Реконструкция толук аяктагандан кийин бул аймактагы кыймыл-кыйла жеңилдеп, учурдагы тыгындар кескин азаяры күтүлүүдө. Биз азыр толук кандуу иштеп жатабыз. Жумуш эртеден кечке 2 сменде 24 саат бою тынымсыздык, ар бир подрядчиктин кылган ишин артынан текшерип, качествосын азыркы көрүп жаткандай эле асфальттын экинчи слою төшөлүп жатат. Биз быйылкы жылдын талабы боюнча быйылкы жылда ушул жерди буюрса бүтүүгө аракет кылып атабыз. Реконструкцияланган жол шаар ичиндеги кыймылдын ылдамдыгын жогорулатып, транспорт агымын иреттөөгө жана коопсуздукту күчөтүүгө мүмкүндүк берет. Айдана Ашимова, Данияр Тилибалдиев, УТРК Чүй. Бишкектин 1-май районунан жогорку кеңешке депутаттыкка талапкер Марлен Маматалиев бүгүн район тургундары менен жолугушуп, алардын көтөргөн маселелерине кулак төшөп, өзүнүн сунуштары жана келечектеги максаттарын айтып өттү. Ну и кредит, конечно, не очень хотел. Азыр мына насыя жөнүндө маселе көтөрүлүп атат. Чынында эле ар ким насыя алгысы келе бербейт. Бирок турмуш ар кандай да, айлабыз жок, алып калчу учурлар болот. Маселе адам кредит алып кайра кайтарганда бүгүнкү күндө 2 эсе төлөп жатат. Мисалы 100 000 алса, акыры 200 000 кылып кайтарат. Баштапкы 100 000ге дагы 100 000 кошулат. Ошол себептен биз бул пайызды 35%дан ашырбоо деп чектедик. Эми банктар элди кыйнабашы керек. Кредит алган адамдарда ушундай оор шартка түшпөшү керек. Эми көбү 35% гана ушундай чектөө киргиздик. Маматалиев эл алдында акыркы чыгарылышта демилгелеген мыйзамдардын жыйынтыктары тууралуу сөз кылып, ар бир мыйзам конкреттүү көйгөйдү чечүүгө багытталарын белгиледи. Ал элге так жана аткарылуучу сунуштарды берүүгө умтуларын айтты. Первая цель, как наши руководители страны сказали, это президент. Биздин максат өлкө жетекчилери, анын ичинде президентибиз жана Камчыбек Кыдыршаевич айткандай, депутаттар мыйзам жазганды билиш керек. Жол салып коебуз, мектеп куруп коебуз деген эле нерсе эмес. Эң негизгиси мыйзам чыгарууну жакшы өздөштүрүү. Экинчи максат элдин көйгөйлөрүн бийликке жеткирүү жана аларды конструктивдүү, натыйжалуу жол менен чечүү. Бүгүн биз дал ушундай ой тилек, ушундай максат менен шайлоого аттанып жатабыз. Настроем и с таким посылом мы идем баллотироваться. Талапкер акыркы жылдары мыйзам чыгарууда активдүү демилгөө көтөрүп келгендердин бири катары белгилүү. Анын катышуусу менен кабыл алынган бир топ мыйзамдар азыркы учурда иштеп, көптөгөн жарандар үчүн пайдасын тийгизип жатканы айтылды. Но в данном случае я услышала, что мен бул жыйында Марлен Маматалиевдин саясатка эмне үчүн бара жатканын так билерин уктум. Айрыкча ал жактаган олуттуу мыйзамдар тууралуу да айтылып өттү. Мени эң таң калтырганы балдарга карата кылмыш жасагандар үчүн жаза күчөтүлгөн мыйзам. Бул мен үчүн абдан маанилүү жана менимче өз учурунда кабыл алынган туура чечим. Ага ийгилик каалайм. Өлкөбүз келечекте татыктуу чоң жетишим
бишкендиктерге жетүүгө мүмкүнчүлүгү бар экенин терең түшүнүп, ошол мүмкүнчүлүктөр көбөйө берсин деген тилегим бар. Пожелать только успехов. Райондун жашоочулары Маматалиевдин ишмердигин жогору баалап, анын эл көйгөйүнө ачык мамиле жасарын жана иш жүзүндө жыйынтык көрсөтө турганын белгилеп өтүштү. Алар талапкерди колдоого даяр экенин билдиришти. Бүгүнкү мына Марлен Маматалиев менен жолугууга келген талапкер биздин кошуналар 1-Май районунун жашоочулары. Марленден биздин үмүтүбүз чоң. Буюрса биз аны шайлайбыз. Жана дагы биздин талаптарды аткарат деген үмүттөбүз. Мага ошо Маматалиев Марлендин өзүнүн айтып берип, өзүнүн элге керектүү кеңештерин, өзүнүн сунуштарын, кандай чечимдүү, тем более ар бир боло турган депутаттар азыр көбүнчөсү эле чынын айтканда бир келип жок болуп кетишет. Ошондуктан мен билбейм, Марлен Маматалиевке ишенип жатам. Өзүнүн сүйлөгөнү так, сөзүнө монтип көп нерсени оозун көптүрүп сүйлөгөн жок. Өзүнүн колунан келе турган нерсени так айтты да гана болду. Жергиликтүү элдин айтымында Маматалиевдин активдүүлүгү жана чынчыл көз карашы өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошот деген ишеним бар. Алар талапкер кайрадан парламентке келсе, район үчүн дагы көп иш жасаларын белгилешти. Айпери Муратбекова, Нурмухамед Дүйшөнбек уулу, УТРК Чүй. Айыл чарбасына өзүнүн даярдап чыгарган смарт акылдуу бактериясы менен жаңылык киргизген чарбакер ишкер Чүй облусунун Ысык-Ата районунда жашайт. Анын ойлоп таап, учурда белгилүү болуп жаткан эмгеги Кыргызстанды гана эмес, чет өлкөлүктөрдү да кызыктырууда. Мал чарбачылыгы үчүн пайдалуу жана сапаттуу чыктуу тоют даярдап, элге жайылтууну көздөп жатат. Анын кантип даярдалышын кайрылгандардын баарына түшүндүрүп айтып берип келет. Поляларга, талаларга жүгөрү өстүрүп, жүгөрү канчалык көбүрөөк өстүрсөңөр жакшы. 1 гектардан 35 тоннадан 50 тоннага чейин чыгат. Ал практикада элдер өстүрүп көрсөтүп атпайбы. Ошону эле чаап туурап келгенден кийин биздин бактериядан ар бир тоннага жанагындай массага, тууралган массага 5 литр чачылат. Илгеркидей эле прессовать этип, бирок түрүү бактерия кошулат. Прессовать эткенден кийин консервация кылат. Консервация кылганда да анын кичине эмелери бар. Казыркы кезге биз алып келгенбиз. Муну бир ошо күнү эле жаап салбаш керек. Бир түн коп коюп, бир түндө ал кичине жана зыян заттары чыгып кетет. Чыгып кеткенден кайра эртеси күнү кечке маал тебелеп 1-2 саат. Андан барып туруп клёнканы жаап туруп, жел киргизбей, скотч менен тартып, үстүнө бир 3 сантиметрдей топурак жаап коюш керек. Күндүн нуру тийбегендей. Нурбек Жыргалбаев малды короодон чыгарбай кармаса болоорун айтат. Даярдалган чыктуу тоютту өзгөчө эт багытындагы малга берсе, киреше берет дейт. Бул ишин далилдөө үчүн эксперимент катары короосунда жылкы, уй, кой багат экен. Эт багытында кармаган малы 2 айдын ичинде эле семирип, базарга сатылып жатат. Этинин даамдуулугунун да өзгөчөлүгүн белгилейт. Малды карагыла бош жүрөт. Коронун ичи да мына куп-кургак. Жаан жаап атса да ар жагын баарын карагыла куп-кургак болуп турат. Мындай зыян, жаман жыттар жок да. Булардын баары беспородный эле булар. Жөнөкөй эле, карапайым эле, биздин эле Токмок базарынан эң арзанын алып келебиз да, ден соолугу таза болсо болду. 2 ай, 2,5 ай, эми эң жок дегенде өтө арык болсо 3 айга чейин барып семирип, эт багытында кете берет. Еттин даамдуулугу дагы өзгөчө жана мраморный эт болуп калат деп атпайбыз. Мраморный эттин даамдуулугу болот, анан прослойка жана андай баракчалар чыгарып атпайбызбы? Эттин арасында майлар болуп, анан өзгөчө даамдуу болот. Бул бир да антибиотик сайылбайт, бир да витаминдер да сайылбайт гормональный. Органический эт да бул, органика. Ден соолукка да пайдалуу. Мал багуунун мындай ыкмасы жайыттарды кунарсыздыктан коргойт жана эт азыктары менен өлкөнү толук камсыз кылып, экспортко чыксак болот дейт ал. Айыл чарбасында өзүнчө бир чынжырча айлампа пайда болгон. Жүгөрүдөн тоют жасалып малга берилет. Малдын кыгын кайра алып келип жерге беришет. Ал эми жерде өскөн өсүмдүктөр түшүмдүү болот. Ошол эле учурда жер да деградацияга учурабайт.
жана бизде айтылып атпайбы 2,5 миллион малды жайыттар такырчылыкка келип жай албай атабыз, жайыт калбай калды деп атпайбы. Бул эң жакшы нерсе, бул бүгүнкү күндө жанагындай кородон чыгарбай, стойловое содержание деп коет орусча. Ошентип кармасак, биз ар бир түтүн bir 5 metr, 15 metr навеска эле bir 12'den 15'e чейин мал кармаса, бул бир жылда 1 миллион сомго чейин таза киреше берет. Бул жем чөйүнөн тышкары. Бул эң оңой нерсе да. Быйыл Чеберадис 230 тонна акылдуу бактерия сатты. Андан 40 000 тонна тоют даярдалган. Чыктуу тоюттан тышкары малдын кыгынан компост, башкача айтканда органикалык жер семирткич жасашат. Муну жасаганда дагы баягы эле биздин бактерий, ал бактерийди көрсөтүп коеюн мындай. Могул мынакей кык болсо, момчалык көлөмүндө бул 100 тонна болсун деп коелу. Ушундай эле көлөмдө мынакей. Жанагындай жалбырак, салбырак, ото чөп, бүт баарын айтып атпайсызбы жанагы. Эмне чирийт, пластмасс, темир, таштан башка буга даже койдун териси, уйдун териси, бүт баарын мынакей ошолорду кошуп туруп эле муну аралаштырып бири-бирине. Момундай дөңчөк болуп коет. Ушул аралаштырып атканда жанагындай бактерийди чачып коет, биздин смарт бактерийди. Ар бир тоннага 10 литрден. Бактерияны сатып алып келишип, дыйкандар жер семирткичти өздөрү жасап алып жатышат. Кандай гана пайдаланылбай калган жер болбосун, анын кунарсыздыгын жоет дейт адис. Ошондой эле өсүмдүктөрдүн түшүмдүүлүгү артат экен. Жашылча жемиш, гүл өстүргөндөр да пайдаланышууда. Аны өзү да чакан бакчасында текшерип көрдү. Мына огородко колдонобуз. Бул да органика болуп эсептелет. Анан эң кызыктуу нерсе, Кыргызстанда такыр болгон нерсе эмес. Бизде тин алма 2 түшүм 1 жылда берет. 1 жылда 2 түшүм берет. Жана калампирлерди карап коюңуз. Могу калампирди да ушунчалык жердин күчүнө бул сабактары мындай, могу билеги калампирдин тип-тик моон өсөт. Ушуну байкасаңыз, бул эмнеде мындай тике өскөнү, бул жердин өтө күчтүүлүгү. Айыл чарбасындагы бул эмгек экология жана экономикага чоң салым кошот. Таштандылар азайып, калдыктар жок кылынат. Тамак аш коопсуздугун камсыздоо жана жакырчылыктан чыгуу аракеттери бар. Клара Кудайбергенова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй, Ысык Ата району.